Садыр Жапаров президенттин милдетин аткарып турган кезде акыркы 10 күндө жасалган иштер. Экономикалык кылмыш жасагандарга амнистия жарыяланып, ууруларга 30 күн уакыт берилди. Кыргызстандын бүтүндөй бажы тармагын басып алган Райымбек Матраимов күнөөсүн моюнга алып, 1 миллиард 400 миллион сомду акча менен, калганын бир соода борбору, 9 батир менен төлөдү. Чек ара кызматы УКМКнын курамына өткөрүлдү. Майда кылмыш кылып же адилетсиз өкүм менен камалып кеткен 230 адамга ырайым кылынып эркиндикке чыгарылды. 11 миң үйлөнүн көйгөйү чечилди. Жерлерди трансформациялоо мыйзамына Садыр Жапаров кол коюп, жерлер мыйзамдаштырылды. 100 миң сомго чейин насыя алган жарандардын үстөк пайызын төлөөгө бюджеттен 1 миллиард 200 миллион сом сарпталып, 600 миң үйлөгө жардам берилди. Партиялык босого чек 7%дан 3%га азайтылып, күрөө акысы 5 миллион сомдон 1 миллион сомго түшүрүлдү. Добуш сатып алуунун башкы куралы болгон форма 2 түп тамыр менен жоюлду. Муну менен олигархиялык топтордун эрежеси четке кагылды. Улуттук илимдер академиясына 300 миллион сом бөлүнүп берилди.